Быйыл өлкөгө 82 000 тоннага чукул минералдык жер семирткичтер алып келинди. Бул тууралуу айыл чарба министринин биринчи орун басары Нурдин Алишеров журналисттерге маалымат берип жатып билдирди. Ага ылайык, жалпы керектөө 287 000 тоннаны түзөт. Ал эми баасы аталган заттын түрүнө жараша 32 сомдон 60 сомго чейин болууда. Ошондой эле жетекчи күйүүчү майлоочу май боюнча да маалымат берди. Күйүүчү майлоочу майлар боюнча айта турган болсок, жалпы жазгы талаа жумуштарына 42,2 миң тонна дизелдик отун керектелет. Бул маселе боюнча министрлик нефтетрейдерлер ассоциациясы менен өз ара кызматташуу келишимине жылда биз кол коебуз. Ошонун негизинде арзандатуулар каралган. Нефтетрейдерлердин берген маалыматы боюнча, учурда нефтебазаларда жана авто май куюучу жайларда дизелдик отун, автобензин жетиштүү көлөмдө бар. Мындан тышкары, мамлекеттик материалдар резерв фонд аркылуу республика боюнча 3 миллион литр дизелдик отун дыйкан фермерлерге жеңилдетилген баада, бул 65 сомдон, таркатылып берилди.